Дагы 4 мүнөт күтө турасыңар, 4 мүнөттөн кийин башталат. Предпочтительно немелериңерди микрофонуңарды жапсаңар жакшы болмок эле. Микрофондоруңарды плюс Кандайсың Тимурка? Жакшы, өзүң чубак. Микрофон менен видеоңарды жапсаңар жакшы болмок. Предпочтительно катуу айт да биздечи, эгер андай кыла турган болсоңор. Жакшы, рахмат. Көпчүлүгүнкү жабык экен, жакшы. Жүз адам эле кирсе болот Тимурка. Элейсиңер, азыр биякта микрофон ачыктар өчүрсөңөр жакшы болмок эле микрофонуңарды. Азыр бул жакта звуктар менен проблема болот да, эгер силер өчүрбөсөңөр. Бирөө мага жазыптыр, өзүңүздү тааныштырып кетсеңиз болобу деп, биринчи сабакта болбой калдым деп. Биринчи сабак марафондун ар бир күнү ар кандай болот. Ар бир адам, ар бир башка адам эме кылат, өткөрөт марафонду. Мисалы, биринчи күнү Мырзамат деген агайыбыз өткөргөн. Экинчи күнү мен өткөртөм. Учеба за границу тууралуу. Үчүнчү күнү башка адам, төртүнчү күнү башка адамдар өткөрөт. Мен ушул жерден бир кайрылуу кылганча кетейинчи 2 мүнөттө, Тимур. Макул. Саламатсыздарбы, кош келипсиздер. Кечээки күнгү кирбей калган марафонго ал запись болгон. Азыр бул жакта суроо бергендер көп, качан чыгат, кайсы жерден көрсөк болот деген. Ал YouTube каналга чыгат, ссылкасын да Telegramга жөнөтөбүз, буюрса. Ошо Тимур. Рахмат. Бардыңыздар уккандай, эгер мурунку Zoom митингге кирбей калдым, маалыматтар жетишпей калды десеңиздер, кааласаңыздар YouTube каналга кирип туруп көрсөңүздөр болот. Бардык нерсе жүктөлгөн. Так, 1 мүнөт калды, 1 мүнөттөн кийин баштайбыз. Так, саат 9 болду, анда баштадык. Бардыңыздар, микрофонуңарды жапсаңар жакшы болот деп силерге сунуштадым уже. Сунуштабай. Бул талап, бардыңар микрофонуңарды жапсаңар жакшы болот. И дагы видеоңорду жапсаңар да жакшы болот. Видеоңорду жаппасаңар, анда катып баштайт интернет. Так, бүгүнкү марафондун темасы учеба за границей, чет өлкөдө окуу. Бул марафон күнүндө чет өлкө жөнүндө окуу, чет өлкөгө өтүш үчүн эмнелерди кылыш керек? Ар бир мамлекетке өзүнүн специальный керектүүлүүчү конкрет нерселерди общий айтып беребиз бул жакта. Дагы бирдекени айтып коеюн. Марафонго азыр баштала электе. Мен кээде орусча, кээде кыргызча айтып турам, так что ошону эме алып коеюн дедим. Предупреждение берип дегендей. Так. Биякта микрофонуңарды өчүргүлөчү, кимдики мына микрофон? Так, бардын микрофону өчтү, баштадык. Так, өзүм жөнүндө тааныштырып кетсем, мен ким болом? Менин атым Тимур Жакыпов. Мен
Ошсема лицейнин бүтүрүүчүсү болом 2019 жылкы. 2019 жылынын Ошсема лицейнин бүтүрүүчүсү болом. Италияда окугам. Азыркы убакытта CTU деген университетте окуйм. Анан азыркы кылып аткан слайдтын тууралуу айтып кетсем, өзүмдүн тажрыйбам боюнча айтып кетем. Себеби убакыттар болгон. Чет мамлекетте окуу жөнүндө кызыгып, изденип, көп нерселерди кылышка аракет кылабыз. Мен тең досторум менен ошол убакытта. Так что өзүмдүн немем менен кылам. Өзүмдүн тажрыйбам менен бөлүшүп кетем силер менен. Макул. Кечиресиздер. Сук, проблема болуп. Макул. Өзүм таныштырып кеттим. Италияда окугам. Мурунку жылы Foundation'да окудум Италияда. Ошондуктан бардык айтылып кеткен нерсе өзүмдүн тажрыйбам менен мындай бөлүшкөнчө айтып кетем. Бардык. Так. Эң керектүү нерсе бул эң важный суроо, бул эң маанилүү суроо бул эмне үчүн чет өлкөдө окуш керек? Почему стоит учиться за границей? Этому очень много причин. Причиналар, себептер көп. Биринчи себептердин бири бул достойное образование, карьерные перспективы, возможности переехать в страну обучения, много разных специальностей, огромные возможности. Эң маанилүү, эң биринчи причина, то есть эң биринчи максат чет өлкөгө кетиш бул менин оюмча образование. Кыргызча айтканда бул образование. Короче, образование деп коелук, образование кыргызча. Сейчас унутуп калдым. Достойное образование. Биздин Кыргызстандын жана СНГ башка постсоветский СНГ өлкөлөрдүн образованияны салыштырса болбойт Европадагы система образования менен. Себеби айырма өтө чоң. Экинчиси бул карьерный перспектива. Карьерный перспектива дегенде бул мисалы университетти бүтүп кандай возможностьтор, кандай мүмкүнчүлүктөр болот иштеп кетишке, карьера боюнча кетишке кандай мүмкүнчүлүктөр болот тууралуу айтылат. Так, чаттар болчу. Билим берүү тууралуу айтасыздар. Жакшы билим берүү образование тууралуу айтып кеттик. Ооба. Андан сырткары үчүнчү причина бул возможность переехать в страну обучения дейт. Азыркы убакытта глобализация болгондуктан биз каалаган жака барсак болот, каалаган жакта жашасак болот. Мурун бул нерсе ишке ашыруу үчүн мүмкүнчүлүк болбосо, азыркы 21-кылымда бул нерсени ишке ашыруу мүмкүнчүлүк бар. Эң оңой жол чет мамлекетте башка өлкөгө жашап кетүү, иммиграция кылыш кишилердин бири. То есть иммиграция кылууга эң оңой жолдордун бири бул ошол мамлекетте окуу. Андан кийинкиси много разных специальностей. Много разных специальностей дегенде бул мисалы азыркы убакытта Кыргызстанда кээдеки сфераларда бизде университетте факультеттер жок да. Вот ошол тууралуу айтып кетебиз. Дагы огромные возможности. Огромные возможности бул это уже очевидно, то что огромная возможностьтор, чоң мүмкүнчүлүктөр болот. Огромная возможность это чоң мүмкүнчүлүктөр. Так. Кийинки слайдка өтсөк. Достойное образование түшүнүп кетсек, биринчисинен бул хороший диплом, жакшы диплом. Экинчисинен хорошая работа по специальности, үчүнчүсү хорошие преподаватели. Хороший диплом дегенде эмнени түшүнүш керек? Мисалы азыркы убакытта Кыргызстандагы абалды карасак, биз дипломду алганыбыз менен мындай дипломдун күчү жок да. Мисалы университетти бүт Кыргызстандан любой. Бүтүп туруп бир ишке кире турган болсоң, сенин обязательно сурайт, опытың барбы деп. Опытың жок болсо, анда ушул диплом алганың жөн эле убакыттын кетирүүсү болуп калат да, убакыт менен акчанын кетирүүсү болуп калат.
Ошондуктан чет мамлекетте окуу болсо, наоборот, мындай дипломдун күчү бар да, чет мамлекетте окуу. Эгер чет мамлекетте окуп диплом ала турган болсоң, ал дипломуңдун күчү бар болот. Ал диплом аркылуу сен бир ишке же бир организацияга же бирдеке кылсаң болот да. Бир сөз менен признавать этет дипломду. Экинчиден, работа по специальности. Менин оюмча азыркы убакытта бул эң чоң көйгөйлөрдүн бири биздин Кыргызстанда эмес, ана башка СНГ постсоветский өлкөлөрдүн арасында, ичиндеги. Эмне үчүн дегенде, мисалы бизде университетти бүтсө, допустим, кайсы университет алайлык, политехти бүттү дейлик, специальности болсо, допустим, программист болсо, жосом юрист болсун же экономист болсун, бир жака кире турган болсо, жосом бир организацияга ишке өзүнүн заявкасын таштаса, анын немесинен, резюмесинен опыт барбы деп карайт. Эгер опыту жок болсо, диплому деле мындай обычный Кыргызстан диплому болсо, анда, скорее всего, опыту бар адамды издешет дагы, сизди албай коет, сени албай коет. Ошондуктан көпчүлүгү чет мамлекетке кетүүгө аракет кылышат. Үчүнчүсү, бул хороший преподаватели дегенде жакшы мугалимдер, жакшы профессорлор. Өзүм деле жакшы байкадым. Италияда окуганда салыштырып көрдүм азыркы бул жактагы мугалимдер менен Италиядагы мугалимдер. Италиядагы мугалимдер эмес, вообще жалпы чет мамлекеттеги преподаватель, профессорду алып көрсөк, алар квалифицированный деп коет го, квалифицированный деп коет. Вот. Алар өзүнүн ишин билет, көп жыл иштеген. Анан эң маанилүү нерселердин бири, аларда болгону гана теориядан сырткары өзүнүн опыту бар, тажрыйбасы бар. Билим берүүдө жөн гана теориядан сырткары практика дагы болуш керек да. Ошо практикасы дагы, теориясы дагы бар мугалимдер сага мугалим болгондо, ошондо максимально выгодан аласың. Ошондо жакшы кетет да окуу. Окууңуздар ошондо жакшы болот. Так. Анан бул причинасын айтып кеттим. Эмне үчүн достойное образование, эмне үчүн чет мамлекетте окушунун бул биринчи причинасы болгон. Эми экинчи причина — карьерные перспективы. Карьерные перспективы дегенде эмнени түшүнсө болот? Карьерные перспективы дегенде биз университетти бүткөндөн кийин кандай мүмкүнчүлүктөр бар, университет кандай мүмкүнчүлүктөрдү түзүп бере алат дегенди түшүнүшүбүз керек. Мисалы, университеттерде стажировкалар бар да. Мисалы, бизде стажировкалар болбошу мүмкүн, же бар деле болушу мүмкүн. Бирок бул стажировкаларда деле мындай жөн эле мындай кичинекей эле нерсе эмес да, бир чоң нерсе. Сенин резюмеңе жазыла турган чоң нерсе. Стажировкаларда сиздин факультетиңер не болсо, ошого жараша опыт алуу да, бир сөз мененчи. Мисалы кетсек, Washington State University деген университетте Америкада жайгашкан. Boeing, Microsoft, Amazon.com деген дүйнөлүк чоң деңгээлдеги компанияларга стажировкага кирсе болот. Экинчи примерим бул Golden Smith University of London деген университетте Yahoo жана BBC деген компанияларга стажировка кылса болот. Конечно, факультетке жараша, эгер факультетиңиз, например, программирование болсо, сиз ошол университеттин ичинде 3-чү же 4-чү жылда стажировка болосуздар да, Yahoo деген компанияда. Эгер журналистика болсо, BBC-ге кылса болот стажировканы. Стажировка өтө маанилүү. Эмне үчүн? Эмнеге дегенде сиздерге бир маанилүү тажрыйба берет да сиздин карьераңызда. Ушу стажировкаңызга карап, сиздин опытыңызга карап, сизди кийин келечекте иштерге алышат. Анын экинчиси, мынаны кимдер жазсат, өчүргүлөчү. Кийинкиси — работа по профессии.
работа по профессии. Азыркы убакытта айтып кеттим жана эле. Азыркы убакытта Кыргызстандын ичиндеги эң чоң көйгөйлөрдүн бири бул работа не по профессии да өзүчө. Бунун наоборот карама каршысы. Эгер алып көрсөк, биздин дипломдор мындай, грубо говоря, просто доказать, что не глупый, да, человек, вот ошондой болуп атат. Просто бирок убактың кетет, акчаң кетет. Это не стоит этого. Ну, конечно, прям жаман деген жокмун. Конечно, эгер адамдын өзүнүн аракети болсо, конечно, аракет кылып, өзүнүн профессиясына, өзүнүн факультетине жакшына карап алып кетсе болот. Работа по профессии тууралуу айтып кеттим. Биздин мамлекетте, Кыргызстанда университетти бүтүп, көпчүлүк учурда эле өзүнүн профессиясы эмес, башка нерсеге карап кетишет. Анын диплом болсо просто калат да. Ошондуктан азыркы убакытта интернетте немелер, мем, шуткалар көп, ушул диплом тууралуу, диплом кереги болбойт деп. Кыргызстанда гана эмес, башка постсоветский өлкөлөрдүн ичинде деле ушундай тенденция болуп атат. Андан сырткары высокие заработки дейт. Бул жакта деле кичине статистикаларды алып келдим. Конкретно программисттер жөнүндө. Примерно 15% зарабатывают в пределах 37-45 тысяч долларов в год дейт. Программисттерди алганда жылында. Университет Америкада мисалы программисттер үчүн мындай статистикага караганда жакшы мүмкүнчүлүктөрдү берет. Алар ал мүмкүнчүлүктөрдү колдонуп, стажировкадан өтүп, жакшы акчалар табат да университет бүткөндөчү. 15% мисалы университетти бүткөндөр иштеп 37 000 жана 37 000 менен 45 000 доллардын арасындагы акчаны жылына алышат дейт. Буну бир айга эсептесек, где-то 4 000 доллар деп калабы, где-то в этом районе ушундай акчаны алышат да. 4 000 доллар биздин сом окуп турганда көп акча болуп калат. Чоң акча да. Эми эң аз ушундай суммада алышат. Эми элестетиңиздер, азыркы кийинки кишилердин окуганда кандай болот экен. Половина айтишников получает в пределах 45-71 тысячи долларов в год дейт. Ошондо 50% айтишниктер 45 000ден баштап 71 000 долларга чейин жылына алышат дейт. Канча болуп калат ошондо? 6 000 доллардын айланасында болуп калабы? Айына. Бул дагы чоң акча. Эми кийинкиге жылайлык 15% в пределах 71 и 87 тысяч долларов в год дейт. Өзүңүздөр көрүп атасыздар, то что өзүнүн мындай айлык акысы аябай чоң болуп атат. Жылына 71 000, 87 000 доллар табыш биз үчүн өтө чоң нерсе да, именно Кыргызстан үчүнчү. Остальные 20% дейт свыше 87 тысяч долларов в год дейт. 20%, калган 20%, 87 000 доллар жылына алышат дейт. Ошондо кедеклер даже 100 000 алып калышы мүмкүн, кедеклер 120 000 алып калышы мүмкүн. Программисттердин иши азыркы убакытта жакшы болуп атат да. Ошону чет мамлекеттеги университеттер түзүп берип атат, ошондой мүмкүнчүлүктөрдү. Так, возможности переехать в страну обучения дейт. Азыркы убакытта байла айзым айтып кеткендей, адам баласы каалаган жакта жашаса болот, өзүнүн немеси комфортуна жараша. Мисалы, бир өлкөнүн менталитети жакпаса, башка өлкөгө барып жасаса болот. Анан чет мамлекетте окуу ушул мүмкүнчүлүктү ишке ашыра алат деп айтса болот да, себеби там иш боюнча иш визасын алып башка мамлекетке кетиши мүмкүнсүң, бирок иш визасын алыш кыйын болот. Эгер студент болуп туруп ошол мамлекетке кете турган болсоңуздар, көбүрөөк жеңилирээк болот да, себеби ал жакта жашайсыздар, 4 жылдай окуйсуздар, көнөсүздөр, жакшы иш табылат. Бардык нерсе мындай түзүлүп берилип калат да, 4-5 жылдын ичинде университеттин бүтүшүнө чейинчи. Ошондуктан бул өтө жакшы мүмкүнчүлүк.
ар кандай материктерге барсак болот. Обучениясы жакшы, сизге жаккан өлкөлөргө. Мисалы, биринчи сүрөт бул Норвегия, экинчи сүрөт Австралия, үчүнчү сүрөт Венеция, Италия, төртүнчү сүрөт Нью-Йорк, Корея, анан Япония. Ушул ар бир өлкөгө эгер сиздин каалооңуздар бар болсо, аны окууңуздар келсе, чет мамлекетте кетсеңиздер болот. Үчүнчүсү, много разных специальностей. Эмне үчүн чет мамлекетте окуу керек? Причин учиться за границей. Бир причиналардын бири бул много разных специальностей. Кыргызстанды алып көрсөк, бизде Кыргызстанда көпчүлүк факультеттер, көпчүлүк специалисттер жок да, себеби Кыргызстандын инфраструктурасы өнүккөн эмес, ошол деңгээлге жете элек. Бирок биздин инфраструктура жок, ал нерселерге бизге туура келбейт, Кыргызстанда жок деп ошентип айта бере турган болсок, Кыргызстандан да өнүкпөйт. Эгер Кыргызстандын өнүгүшүн кааласаңыздар, Кыргызстанда жок болсо бул, сиздер ушул чет өлкөгө барып, ушул специалисттерди окуп, ал специалисттерди бул жака алып келсеңиздер болот да. Бул чоң мүмкүнчүлүктү алып келет. Мен ушул нерсени көп угам. Мисалы, өзүм пример кылып кетсем, мен кичинекейимден дайыма астрофизикага кызыгат элем, астрономияга кызыгат болчумун. Анан кичинекейимде мен астрофизик чусам, астроном болом десем, баардыгы айтышат болчу мага. Бул жакта эч ким боло албайт, Кыргызстандан да жок деп. Не перспективно деп, бирок мынтип жүрө берсек, өнүгүү болбойт. Кандай специалисттер бар чет мамлекетте? Специалисттер чындыгында көп, аябай көп. Ар кандай специалисттер бар. Дүйнөнүн баарын эсепке алганда. Ар бир мамлекет өзү бир специалисттен жакшыраак болот. Биринчиси бул космическая инженерия. Кыргызстанда жок. Азыркы убакытта тренддеги нерсе. Себеби 21-кылымдын ушул 2015-2016 жылдан баштап космоска кызыгуу чоңойду. Өзүңүздөр деле байкап атасыздар, Илон Маск там Марска чоң бир операция кылып там. Анан Blue Origin деген чоң компаниялар космический. Космоска өзүн арнатуу нерсени кылышат. Экинчиси генная инженерия. Азыркы 21-кылым өнүгүп жаңы ушул наукадагы специалисттарга өнүгүшүнө түрткү берди. Анан бул сфералар өнүксө, Кыргызстан гана эмес, жалпы дүйнө өнүгөт. Анан бирок Кыргызстанда жок да бул специалисттер. Эгер өзүңүздөрдө кызыкчылык болсо, сиздер чет мамлекетте окуп, ушул специалист боюнча окусаңыздар болот. Квантовая физика. Азыркы убакытта квантовая физика Кыргызстанда жок. Кыргызстанда, чынын айтса, көпчүлүк научный специалисттер нормально үйрөтүлбөйт да. Медицина бар болушу мүмкүн, бирок именно ушундай научный жактар жок. Төртүнчү специальность бул роботостроение или робототехника. Азыркы убакытта робототехника деле мына башка специальность, башка профессияларга окшоп өнүгүү жолунда. Бирок Кыргызстанда бул нерсени эч ким поддерживать этпейт да, себеби Кыргызстанда жок дейт. Өзүм бая айтып кеткендей эле, эгер сиздер алып келбесеңиздер, аны ким алып келет? Туурабы? Ошондуктан бул причиналардын бири болгон. Эмне үчүн стоит учиться за границей? Так, дагы кийинкиси огромные возможности. Учеба за границей предоставляет больше возможностей, чем в странах СНГ дейт. Жалпы Кыргызстанды гана албай, СНГ өлкөлөрүн алганда деле абал ошондой эле да, мындай айырма деле жок. Мисалы, Россияга окуп турган болсоңуздар, Казакстанга окуп турган болсоңуздар, Өзбекстанга, Тажикстанга, Украинага айырма жок да, себеби аларда деле ошондой.
бизде кандай болсо, биздин менталитет кандай болсо, аларда деле ошондой. Так что ал жака окуганы, чет өлкөгө ошол жака тапшырган аракет кылсаңыздар, ошону эсепке алыңыздар. Мен дайыма мынтип айтып кетем. Ар бир өлкөнүн, ар бир ареалдын өзүнүн бир пределы болот да, предел возможностей деп коет. Мисалы, пример кылып кетсек, Кыргызстан бир кичинекей көлдөй да. Анан кичинекей көлдө сен бир ограниченное количество балык тута аласың да. Там бардык балык тута турган болсоң деле бир аз суммада балык чыгат. А чет өлкөдө окуу бул бир чоң океанга чыгуудай да. Рыбак болуп туруп чоң океанга чыксаң, балык өлгөдөй көп болот да, ошондой эле нерсе да. Эгер аналогия кылып көрсөкчү, ошондуктан жөн айтпайт. Учиться за границей — это огромные возможности деп. Ошо эгер сиздердин мындай аракетиңиздер бар болсо, анан бир целиңиздер бар болсо, всегда ушуну эсепке алыңыздар да. Себеби насчет Болгарии, программирования, Италия деп достар, об этом поговорим в презентации. Так. Минусы или же преграды дейт. Минусы или же преграды в поступлении за границей. Кандай проблема, кандай көйгөйлөр чыгып калышы мүмкүн чет мамлекетке окуганга кетүүдө? Биринчи проблема бул, конечно же, материальные средства. Материальные средства дегенде сиздер акчаны түшүндүңүздөр. Акча проблемалары көпчүлүк учурда чыгып калат. Себеби эгер даже стипендия бар боло турган болсо, бир университетте, все равно ал үчүн деле там билеткеби, же болбосо документтерди даярдаганыбы, тапшырганыбы, TOEFL тапшырганыбы, SAT тапшырганыбы акча керек болот. Акча керек болуп, ошону всегда эсепке алыңыздар. Эгер чет мамлекетке окуп турган болсоңуздар, всегда акча бар болуш керек болот. Экинчиси — документы. Эми унчалык деле кыйын нерсе эмес, конечно, документы, бирок бир көйгөйлөрдүн бири да, себеби документ туура эмес болуп калса, виза албай калышы мүмкүнсүз. Ушундай нерселер болуп калышы мүмкүн. Анан документтер чогултуп жүрүш деле мындай баш оорутуучу нерсе да. Языковой барьери, буну деле кошуп койдум. Мисалы, башка бир өлкөгө бара турган болсоңуздар, өзүм пример айтып кетсем. Италияга барып окуп жүргөнүмдө мен биринчи жума кыйналгам да, себеби мен тилди билбейт элем. Ал жакта англисче сүйлөбөйт эч ким. Себеби бардык нерсе итальянча болот. Ошондуктан бир сыра кыйналгам. Кыйналып, анан кичине көнүшүп кетесиң. Буну деле эсепке алыш керек. Эгер ушул проблемаларды жеңе алам, жана өзүмдүн целим бар менин, өзүм чоң целим бар, анан ошол целим үчүн бардык нерсени кылам десеңиз, анда чет мамлекетте окуу именно сиз үчүн. Что нужно для подачи дейт? Все зависит от страны и от университета, но есть необходимые вещи дейт. TOEFL деген нерсе бар. Мурунку марафондогу сабакта сиздерге түшүндүрүп кетти болуш керек. TOEFL деген бул английский деңгээлиңизди текшере турган тест. Чечмеленгенде Test of English as a Foreign Language деп чечмеленет. Анан ошондой эле дагы башка тил текшерүү, сиздин английский деңгээлиңизди текшере турган тест бар. Ал IELTS, International English Language Testing System. Кичине айтып кетем бул эки тесттер тууралуу, 3 тесттер тууралуу. TOEFL менен IELTS'тын айырмасы почти жок деле. Болгону TOEFL болсо, TOEFL'да IBT, анан PBT бар. PBT менен IELTS'тын обычный формасы окшош эле, бирок разница эмнеде? Разница в том, что TOEFL болсо американский тест. TOEFL боюнча көпчүлүк учурда Америка алат. Америка кабыл алат TOEFL результаттары боюнча. Анан IELTS'тын результаты боюнча Англия алат. IELTS английский тест да. Великобританиянын тести. IELTS'ты көпчүлүк учурда Америка деле ала берет, конечно, бирок Англия, там
Американын, то есть Англиянын колониясы болуп жүргөн өлкөлөрдө көпчүлүк учурда IELTS'ты сурайт. TOEFL'ду болсо дүйнөнүн бардыгы эле сурайт, бирок мындай экөөнү тең тапшырса болот да. Экөөнү тең тапшырса болот. Бул жак өзүңүздөрдөн кайсысын тандайсыздар? Кийинкиси бул SAT. Scholastic Aptitude Test экен. Бизде көп деле кызыгы бербейт SAT-ге. Мындай TOEFL'ду, IELTS'ты билиши мүмкүн, бирок SAT-ни билсе дагы мындай ончо деле кызыгы бербейт да, себеби мындай кыйын да. Биздин кайсы бир тестке аналогия кылып салганда бул биздин ортодай болуп калат. Орто, бирок Америка үчүн орто да. Мисалы, бизде Кыргызстанда ортонун результаттары боюнча биз университеттерге талондорду тапшырып өтөбүз туурабы? То же самое, только Америкада ошондой да. Алар талон жок, бирок алар SAT-нин результаттары боюнча өздөрүнүн университеттерине өтөт. Мурунку марафондо силерге түшүндүрүп кеткен, то что SAT-де максимум 1600 балл бар. Анан минимальный балл 400 баллбы, ушундай да. На SAT-де английский бар, математика болот. Анан предметныйлар болот биздин ортого окшоп, там физика, химия, математика. Вот. Түшүндүрүп кеттим булар тууралуу кыскача. Анан булар бизге керектүү нерселер да чет мамлекетке тапшыруу үчүн. Конечно, кедеки жерлерде без TOEFL, без IELTS, там, без SAT, конечно, тем более тапшырып ала бериши мүмкүн, бирок көпчүлүк учурда сурайт да, важный атрибут. Да, бирөө турайт да, Назик деген. SAT как орто деп. Вот. Жакшы угулбайт атабы? Жакшы уланта бер. Макул. Так, мага бир суроо келди, кайсынысы жеңил деп. TOEFL менен IELTS бул тил тесттери, буда эгер английскиңиздер жакшы болсо, кыйын деле эмес, экөөнүн айырмасы деле жок. Бирок, конечно, мындай суроо болуп калышы мүмкүн. Эгер мындай адамдан зависит да, кедеки адамдар жакшы TOEFL тапшырат, кедеки адамдар көп жакшыраак IELTS тапшырат. Бирок мен өзүм алып көргөндө мага TOEFL жеңилирээк түшкөн. Анан дагы бир нерсе айтып кетейин, TOEFL-да көпчүлүк учурда TOEFL IBT-ни сурайт. TOEFL IBT-де сиздер компьютерден тапшырасыздар да, тестичи. Тестти инглишче тапшырасыздар. Инглишче компьютерден тапшырасыздар. Компьютерга сүйлөп, компьютерда жазып. IELTS-да болсо адамдын алдында сүйлөйсүздөр. Дагы кагазга жазасыздар, writing section'да. Ошосунда айырма. Кедекилерге чыныгы адам эмес түшкөн жеңилирээк болот. Кедек адамдарга компьютерга просто запись кылып туруп эле өткөрүп коюш жеңилирээк сезилет. Адамдын өзүнөн бардык нерсе. SAT тууралуу, SAT чыныгында кыйын. SAT чыныгында кыйын. Биздин ортодой эле дейм, салыштыргандачы. Орто не, мисалы, допустим, индиялык бир окуучу келип туруп, ортону 200-гө тапшырып коюп, анан стипендия менен өтүп кетиш биз үчүн просто бум болот да, себеби кантип дейбиз да, кантип 200-дү алып койду. Ошондой эле болуп атат да. Итальянский языкты канча убакытта үйрөнгөнсүз дейт. Буну Италияга келгенде айтып берем. Вот, сиздерге түшүндүрдүм, эмне үчүн бул керек, анан айырмалар тууралуу түшүндүм. Анан кийинки нерсе бул хороший аттестат. Конечно же, бул очевидный нерсе, то что чет мамлекетке кеткенде аттестат керек болот да. Мисалы, Россия жусом СНГге тапшырганда мындай аттестат ончо деле карабай деле коюшу мүмкүн, бирок Европа өлкөлөрүнө жусом, Америкага жусом, Кореяга тем более, Японияга тем более тапшыра турган болсоңуздар, обязательно жакшы аттестат керек болот. Жакшы аттестат дегенде эмнени түшүнүш керек? Жакшы аттестат дегенде жакшы балларды түшүнүш керек. Мисалы, там көп 5-тер болуш керек, көп 4-төр болуш керек, 3-төр, 2-лер болбош керек да, жакшы аттестатта. Там GPA деп коет, общий аттестаттагы балдардын суммасын эмеси да, мындай орточоламасы деп коет. Вот ошо GPA 4.5
5тен өйдө болсо жакшы болот. Анда стипендия тапшырууга мүмкүнчүлүктөр болот. Бирок стипендия тууралуу кийин айтабыз. Дагы кийинки нерсе бул мотивационное письмо. Мотивационное письмо эмне үчүн маанилүү? Эмнеге дегенде, мындай тандаш кыйын болот да адамдычы университетке алышты, тем более ага стипендия беришти. Бирок мотивационное письмодон адамдар сен кандай экениңди билишет, ички жашооңду билишет, кандай тажрыйбасы бар экенин билишет. Ошондуктан мотивационное письмо керектүү нерселердин бири да, эң маанилүү нерселердин бири, чынын айтканда. Справки из банковских счетов дейт. Эмне үчүн маанилүү бул? Себеби сиз чет мамлекетке окуй турган болсоңуздар, сизден обязательно банковский счетторуңуздан акча сурайт. Себеби ал жака жашаганыңызда же окуганыңызда там грубо говоря, көчөдө калып калбасын дейт да, бомж болуп. Вот именно поэтому банковский счетто кичине болсо деле акча болуш керек, чтобы там ал жака барганда проблемалары чыкпай, жашап кетет дегендей болупчу. Көпчүлүк өлкөлөр сурайт, өзгөчө Германия. Анан кийинки маанилүү нерсе бул достижение. Достижение деле көп нерсени чечет. Мисалы, олимпиадаларга катышсаңыздар, жосом волонтерство кылсаңыздар, жосом спорттон бир сертификаттарыңыздар, бир жетишкендиктериңиздер болсо, өтө чоң нерсе, бул өтө жакшы нерсе. Себеби ошол жетишкендиктер менен сиздер университетке өтөсүздөр, сиздерди жетишкендиктериңиздер бар болсо, сизди мындай потенциальный студент катары эсепке алышат да, мындай өтүү шансы көбүрөөк болот. Эгер сабактан начарыраак болуп, бирок достиженияңыздар көп болсо, достиженияңыздар менен өткөрүшүңүз да мүмкүн. Вот ошондой. Вот. Айтып кеттим бул секцияда эмне нерселер керек экенин мамлекетте тапшыруу үчүн. Биринчи өлкө бул США. США, Америка. Чынын айтканда, баардыгыбыздын оюбузга чет мамлекетте окуу дегенде США келет, Америка келет. Америка депчи. Америка чын айтканда чындап жакшы өлкө. Образование алыш, билим алыш үчүн өлкөлөрдүн эң жакшы жери да, центри деп койсок болот. Ошо дагы дүйнөдөгү топ 100 университетти карап көрсөк, топ 100дүн где-то жарымы эле Американын университеттери алат да. Американын университеттери алат. Анан булардын билим берүү системасы аябай жакшы да, өзүнүн деңгээлине татыктуу. Ошондуктан баардыгы Америка деп Америкага кызыгышат. Анан бул жакта немелерди кылдым, статистика кылдым. Эмне керек эмес, кандай болот, кандай болбойт деп. Биринчи нерсе, Америкага обязательно SAT керек. Конечно, кээдеки университеттер сурабашы мүмкүн SAT-ни. Бирок андай университеттерге тапшырбай эле коюш керек да, эгер окуңуздар келсечи. Так что SAT важный нерселердин бири. Кийинки нерсе бул банковский счет. Америка үчүн бул өтө маанилүү нерселердин бири. Счетто как минимум где-то $20,000 болуш керек да. $20,000 же кээдеки учурларда 10,000 сурайт, кээдеки учурда 8,000 сурайт. Университеттен зависит, бул стипендиядан зависит. Стипендия бардык нерсеге карап, анан банковский счетту сурайт. Эмне үчүн банковский счет керектүү? Дагы бир причиналардын бири бул виза. Сиз визага киргениңиздерде консульствого барып, банковский счетуңузду көрсөтүшүңүз керек. Анан ошол банковский счетуңуздун суммасына карап виза берет. Ошондуктан эсепке алыңыздар. Достижение тууралуу айтып кеттим. Сертификат, олимпиада, волонтерство, спорт. Америкада бул нерсени жакшы карашат бул нерсе үчүнчү. Достижениялар өтө маанилүү Америка үчүн. Америка үчүн дагы маанилүү нерселердин бири бул волонтерство. Башка жактарда, мисалы бизде Кыргызстанда жосом, башка СНГ өлкөлөрүндө волонтерство анча деле карабашы мүмкүн, же даже вообще карабашы мүмкүн волонтерство. Бирок Америка үчүн, Европа өлкөлөрү үчүн волонтерство
керектүү нерсе. Волонтерствоңузду карап, сизди да адам катары сизге мындай неме берет да, кандай айтсам, чырта берет да, то что бул адам коомго жардам тийгизген экен, ушундай өзүнүн бир характерный чыртасы бар экен деп. Ошо айтып кеттим бул тууралуу. Анан TOEFL средний 80+, көбүрөөк алыш керек чет мамлекетке тапшыруу үчүн. И IELTS 6.0. IELTS 6.0, 6.5 Америкага тапшырдым. Мен деле тапшыргам Америкага мурунку жылы, ушул жылы деле тапшырдым Америкага. Eastern Illinois University да ушундай университетке тапшырып көрдүм. Так что бул суммалар асманда эмес да, өзүм опытыма, өзүм тажрыйбама. Эмне баштар болуп кеттирби? Так. Дагы кийинки нерсе, Америкага виза алыш кыйын. Виза алыш кыйыныраак болуп калат. Ошондуктан эсепке алыш керек бул эле. Анан качество образования жөнүндө сүйлөсөк, гранттар жөнүндө айтып бересизби дейт. Бунун тууралуу айтып берем, ойлонбоңуздар. Грант менен кеттиңиз беле дейт. Бул тууралуу айтып берем. Все по порядку. Анан өзүм презентацияны бүтүргөндөн кийин 5 мүнөт, 10 мүнөттөй убакыт болот. Ошол убакытта сиздерге бөлүнөт баардык нерсе. Сурооңуздарга жооп берем ошондо. Качество образования отличное. Өзүм эле бая айтып кеткендей, Америка является одной из эмес, самой лучшей страной для получения образования. Стипендиялар бар, бирок университеттен зависит этет. Мисалы, кедеки университеттер 50% стипендия бериши мүмкүн, кедекилер 70 бериши мүмкүн. Бирок стипендия алыш үчүн деле мына нерселер болуш керек да, достижение, TOEFL, дагы SAT жакшы болуш керек. Ошого жараша анан неме берет, стипендия берет. Стипендия алыш анан кичине кыйыныраак болуп калат. Дагы работа дегенде иштесе болот. Бирок ограничениялар менен 20 саат жумасына. 20 саат жумасына. Анан стоимость обучения 25 000, 35 000 доллар. Бул грантты эсепке албаганда. Грантты эсепке алып, университеттен 100% стипендия ала турган болсоңуздар, обучение бесплатно эле болуп калат да. Кедеки университеттер даже стипендия берип, айына 400-500 доллардай чыгарып берет да, сиздин көрсөткөн деңгээлиңизге жараша. Расходы дейт. Канча акча кетиресиз ошол штат, ошол мамлекетте жашап. Бул жакта однозначно эмес да. Америкада канча 52 штат бар. Ар бир штаттын закону башкача, анан уровень доходу деле башкача. Но бирок среднем алып караганда где-то $1000 болуп калат да. Конечно, $500 деле жашаса болот. Мындай кылып келген адамдар бар. Вот ошо. Да, кийинкиси бул Италия, Испания. Бул тууралуу айта турган нерселерим көп. SAT не требует дейт. SAT бул жакта талап кылбайт. SAT бул американский орто да. Башка өлкөдө американский орто не требует этпейт. Бирок SAT-ни тапшырып университетке подачада көрсөтсөңүздөр кабыл алышат SAT-ни. Анан TOEFL, IELTS бул жакта 70+тан. 70+, TOEFL 70+, анан IELTS 5,5-тен алат. Достижение керек болот, как всегда. Сертификат, олимпиада, волонтерство деген нерселерди жакшы карашат бул жакта. Мотивационное письмо, как всегда, керек болот. Андан сырткары образование, стоимость образования 187-900 евро. Италия менен Испаниянын жакшы жактарынын бири то, что образование өлкөдө арзан да. Өлкөдө арзан. 187-900 евро. Бул государственный университеттерде. А бирок частный университеттерди алып көргөндө бул жакта эле неоднозначно да. Неге дегенде кедеки университеттер 2000 евро сурайт, кедекилер 4000 сурайт. Анан
работа иштей турган мүмкүнчүлүк 25 саат жумасына. Жакшы көрсөткүч. Качество образования выше среднего. Бул жакта деле образование выше среднего. Жакшы билим берүү сапатын алып көрсөк, жакшы бул жакта. Выше среднего. Где-то 75-80% берет болчумун өзүм болгондо. Виза алыш средний. Өтө кыйын эмес, өтө оңой эмес. Америка эмес да, чтобы кыйналып калыш. Дагы керектүү нерселердин бирин айтып кетейин. Бул жака окууга тапшыруу үчүн 12 жыл окуш керек. Мисалы, биздин билим берүү системабызды карасак, бизде Кыргызстанда жана башка СНГ өлкөлөрүндө 11 жыл. 11 класс окуйбуз да туурабы, ошол 11 жылдык болот го. Бул жакта 12 жыл. Ошондуктан, эгер бул жака окуп турган болсоңуздар, эгер кааласаңыздар, дагы 1 жыл окуш керек болот. Обычно 12 жыл окууну бүтүрүш үчүн 12 жылды мындай Италия же Испанияга окууга өтүш үчүн обычно адамдар ал жакта либо foundation окушат 1 жыл, что-то между школой и университетом, либо бул жактагы Кыргызстандагы бир университет, любой университетте 1 жыл окушат дагы, ошону 12 класс катары иштетип Италияга окууга тапшырышат. Анан стипендиялар бар жана мүмкүнчүлүктөр көп студенттер үчүн. Себеби мен именно стипендия бар деп ошого кызыгып баргам бул жака, Италияга. Стипендиялар кандай? Стипендиялар тууралуу айтып кеткенде, бул жакта помощь международным студентам окшогон нерсе бар. Там, допустим, бир университетке тапшырды делик, международный ученик. Допустим, Кыргызстандан, же башка өлкөдөн тапшырды. Анан ошол өлкөнүн достатыгы, экономический ситуациясы жаман болсо, мисалы биздин Кыргызстанга туура келет да, ошол мамлекеттен келген окуучуларга алардын семейный достатыгына карата стипендиялар берилет. Азыркы убакыт популярный болуп атат го, Инстаграмда деле көрсөңүздөр керек, баягы там рекламалар чыгып калат го. Обучение в Италии, стипендия 5200 евро деп. Бул жалган эмес, чындык. 5200 евро берет стипендия жылына. Бирок ал үчүн документтер топтош керек. Документтер топтоп, Кыргызстандагы бардык нерселерди даярдап туруп, анан ошол жака жөнөтүш керек. Италияга кантип тапшырдыңыз дейт. Италияга мен ошол Foundation'da окугам 1 жыл. Foundation'da окуп, тил үйрөнгөм итальянский. Итальянский үйрөнүп, анан Foundation'ды бүтүп, Италияда окуя койдум да, жакпай калды эмес, просто кызыкпай калдым Италияга. Башка жака тапшырам деп, башка жака тапшырдым. Расходы где-то 500 евро в месяц. Ушул сумманын айланасында бар жок да. Минимальный 500 евро десе болот, чынын айтканда. Бирок, конечно, шаардан зависит этет. Мисалы, Милан деген шаар бар. Ал жакта аябай кымбат. Мисалы, кедекилер 800 евро кетиришет. 800 евро месяц кетиришет. Аны тууралуу кийин айтып берем. Так. Кийинки өлкө бул Польша. Азыркы убакытта чынын айтканда Польша көпчүлүк студенттерди кызыктырган мамлекет болуп атат. Себеби бул жакта мүмкүнчүлүктөр көп. Анан өтүш деле оңой. Башка Европа өлкөлөрү менен салыштырмалуу. TOEFL, IELTS 70+тан сурайт. 70+тан өйдө. Конечно, бул университеттен зависит этет. Кедеки университеттер 70 сурайт, кедекилер 80 сурайт, кедекилер 88 сурайт, кедекилер даже 60 сурап калышы мүмкүн. Но бирок на средний алып көргөндө 70 болот. Анан SAT керектелбейт. Бул жакта SAT-ни эч ким талап кылбайт университетке тапшырганда. Достижениялардан, как всегда, ушул достижениялар керек болот. Бардык жака эле достижениялар керек болот да, тапшыргандачы. Мотивационное письмо, как всегда. Анан стоимость образования жазбапмын, бирок бул жакта стоимость образования где-то 2000 евродой. 2000 евро, 2000 евро. Государственный, частный университеттер бар да.
государственный университеттерде где-то ошо 1000 евронун арақ берагында да. Анан баягындай частный университеттерде болсо кичине көбүрөөк болуп калат. Бул жака деле тапшырып көргөм мен. Ошодагы польская Японо-польская академия деген университет бар, ошол жака тапшыргам. Дагы андан сырткары Познанский технологический университет дегендерге да тапшыргам. Так что бул тууралуу деле маалыматым бар, өзүм тажрыйбам бар. Анан стоимость образованияны айттым уже. Работа 28 часов в неделю. Бул өтө жакшы нерсе. Себеби именно ушул нерсе үчүн көпчүлүк студенттер Польшага кетет. Польшада азыр экономически өнүгүп аткан өлкөлөрдүн бири, жакшы өнүгүп аткан өлкөлөрдүн бири. Анан дагы бир өтө чоң мүмкүнчүлүк то, что Польшада көпчүлүгү английский билет. Бардык нерсени англисче кылса болот. Мисалы Испанияга, же Италияга, Германияга, Францияга барсаңыздар, ал жакта өздөрүнүн тилдери үстөмдүк кылат да. Мындай популярный. Английскийни ончо деле сүйлөй бербейт. Английскийни билсе дагы көпчүлүк учурда өзүнүн тилинде сүйлөйт. Бардык нерсе өзүнүн тилинде ишке ашат. Польшада болсо англисче ишке ашат да бардык нерсе. Анан виза алыш средний. Өтө деле кыйын эмес, өтө деле оңой эмес. Кедекилер өтпөй калышы мүмкүн, кедекилер өтүп калышы мүмкүн. Мисалы мен Польшага виза албай калган тааныштарым бар. Анан Польшага виза алган тааныштарым деле бар да. Так что мындай бул нерсени эсепке алып айтам. Стипендиялар бул жакта мен билишим боюнча жок да стипендиялар. Көпчүлүк учурда обычно адамдар контракт төлөп туруп, ал жака барып туруп, окуганча иштеп туруп, мындай төлөп коюшат да 1 жылдык контрактынчы өзүн неме кылып. Анан дагы бир жакшы нерсе, Польшада расходдор ончо деле көп эмес башка Европа менен салыштырганда. 400-450 еврого жашап кетсе болот. Там проживание, андай нерселерди эсепке алып. Бул нерсе, конечно, да шаарлардан зависит этет. Кедеки шаарларда жашоо кымбат, кедеки шаарларда жашоо арзан. Арзан шаарларда 380 даже 400 болуп калышы мүмкүн айына евро. Издесең табат дейт го. Вот. Германия, Австрияга деле 11-класста, 10-класста кызыгып жүргөнбүз. Кызыгып досторум менен. Так что бул тууралуу деле маалыматтарыбыз бар, изденгендиктерибиз бар. SAT не требуется, но в зависимости от университета дейт. Кедеки топ 100дөгү университеттер бар. Ошол университеттер SAT-ни требует этишет. Именно Германия үчүн. Австрия үчүн деле ошондой. Чын айтканда, топ университеттер SAT сурашат да, көпчүлүк учурдачы. Бирок жөнөкөй университет боло турган болсо, SAT керектелбейт анча деле. Анда SAT-ни дагы неге колдонушат? SAT-ни стипендия алыш үчүн колдонушат. TOEFL, IELTS 80+, 6.0. Бул жагы деле неоднозначно. Как всегда айтып кетем го. Бардык нерсе университет зависит деп, бул жакта деле ошондой. Университет зависит деп. Достижениялар керек болот. Бул жакта дагы эле мотивационное письмо, банковский счет. Банковский счет биякта өзгөчө керектелген. Себеби бул жакта Германия менен Австрияда көп карайт. Стоимость образования бесплатная дейт. Образование Германияда бесплатное. Акча төлөбөйсүздөр. Бирок бир носу бар, то что тил билиш керек, немецкий билиш керек. Анан 12 жылдык система образования эсепке алсак, кичине мындай проблематичныраак болуп калат да. Себеби ал жакта барып обязательно foundation окуш керек болуп калат да. Foundation окуйсуздар, тил үйрөнөсүздөр, дагы ушинтип бир 2 жылдай убакыт алат да. Ошого Германияга тапшырсаңыздар, ушул нерсеге даяр болушуңуздар керек. Качество образованиядан сүйлөгөндө, качество образования в Германии отличное, прям реально отличное. Образование өлкөдө жакшы Германияда. Стипендии есть. Стипендия дегеним ушул мындай стоимость образования бесплатная дегеним ушул. Расходысын билбейт экенмин. Тааныштарыман сурап көрдүм, Германияда окуган. Сурап көрсөм, аргимис ар кандай дейт. В зависимости от региона дейт, ар бир шаардан дейт. Так что бул жагы где-то 600-700 евро да, где-то
Так, дагы Чехия. Чехия азыркы убакыт популярный өлкө болуп атат. Тапшырууга студенттер үчүн Польшага окшош эле. Себеби бул дагы Польшага окшогон өлкө, Европадагы, Европанын центриндеги өлкө кичинекей. Экономический жактан карап көрсөк, өнүгүп келатат, бул дагы Польшага окшоп. Анан мындай өзүн камсыздап окуп кете турган жагы бар да, ошого көпчүлүк студенттерди кызыктырат. Бул жакта бирок бир но бар. Чехия тапшырыш үчүн тил билиш керек. Там бир жыл тил окуй турган курстар бар да, типа foundation деп койсок болот да. Вот ошо foundationга барып, неме кылышат адамдар. Бир жыл окушат, чешский үйрөнүшөт, анан кийин университетке тапшырышат. Анан бирок өзүн камсыздап кетсе болот. Мен Чехияда мисалы тааныштарым көп, тааныштарым айтышат, то что иштесе болот, иштейбиз деп. Анан бар жогу жакшы эле деп айтышат да. Билбейм мен. Эгер кызыксаңыздар карап көрсөңүздөр болот. Банковский счет, бул жакта деле кошелек требуется этет, мотивационное письмо. Стоимость образования бесплатная, бирок тил билиш керек бир но. Работа 20 часов в неделю, 20 саат иштесе болот. Качество образования среднее. Виза тоже средняя. Кедек адамдарга виза берилбей калышы мүмкүн. Дагы 12 жыл система, 12 жыл окуш керек дегенди айтып кеттим. Бул 12 жыл дегенде мындай общий Европаны эсепке алыш керек да. Себеби Европада система образования на 12-годовая. Ошондуктан обязательно бир жыл окуш керек болот. Расходы в месяц где-то 450 евро в месяц. 400 евро, 450 евро в месяц. Арзан. Башка Европадагы өлкөлөр менен салыштырмалуу. Так, дагы Корея жөнүндө сөзсөк, Корея азыркы убакытта өзүнүн культурасы менен адамдарды кызыктыртат, там кей-поп, там дорамалар деп адамдар кызыгып барды ошол жака барып. Бул жакта өзүм мындай эжем окуйт десем болот. Эжем окуйт, анан бул тууралуу деле маалыматтарым көп. Бул жакта Кореяда 2 түр университеттер бар десеп айтсак болот. Исследовательский күчтүү университеттер бар, анан государственный университеттер бар. Анан государственный университетке тапшырган адамдар болсо, обычно бир жыл кетишет ал жака тил үйрөнгөнү. Аларда деле TOEFL окшогон өзүнүн тести бар, TOPIK деп коет. Вот ошол TOPIKти тапшырышат дагы. TOPIK 4 болот, TOPIK 5 болот. TOPIK 5 жок болсо керек, TOPIK 4 бар вроде бы. TOPIK 1ден баштап 4кө чейин бар. Ошо TOPIK 4тү билгендер болсо, университетте полностью жакшына окуса болот да, мындай жакшына дегенде кандай айттым? Окуп кетсе болот да, короче, TOPIK 4 мененчи. Языковое требование сөз менен. Достижениялар керек. Мотивационное письмо, банковский счет. Работа 20 саат в неделюдан азыраак. Бирок каникул убакыттарында иштесе болот, беймарал каалаганча. Дагы бир нерсе бар. Ал жака келип туруп эле сразу иштеп кетсе болбойт. Где-то 6 айда өтүш керек, чтобы иштеш үчүнчү. Иштегенде деле нормальный акчалар табат да. Мисалы, Кореядагы, Сеулдагы бир узбекский кафе бар экен. Ошол жакта күнүнө $50 тапса болот экен. Асмандан алынган сандар эмес, бул неме? Тажрыйба, опыт. Стоимость образования $4000 баштап $6000 чейин. Бул государственный университеттерде, дагы беркиндей университетте деле. Берки университетте деле ошондой. Анан берки экинчи тип дедим го университеттер, там исследовательский университеттер деп. Ал университеттерге обычно өтө жакшы окуган, там мотивациясы күчтүү, там TOEFL жакшы, ORT'сы жакшы, SAT'си жакшы, TOEFL жакшы дагы ошондой. Аттестаты жакшы окуучуларды алышат. Ал жакта обучение полностью бесплатно болот, тем более анын үстүнөн дагы стипендияларды беришет. ЮНИС, КАИС деген университеттер бар. Вот ошол университеттер Кореяда. Обучение бесплатный болот, и плюс үстүнө дагы $300-400 кошуп беришет.
жашаганы. Стипендия есть, анан ушул тууралуу айтып кетейин дагы. Баягы государственный тил менен тапшыра турган университеттер бар го, эгер тилди биле турган болсоңуздар, тилиңиздерге жараша, корейскилиңиздерге жараша стипендияларды берет. 50% скидка бериш мүмкүн мисалы. Анан общий на средний расход алып караганда где-то $500 в месяц болуп калат да. Япония Японияга көпчүлүгү кызыгышат, бирок желаниясы кетип калат. Себеби Японияга өтүш кыйын да, виза алыш деле кыйын. Анан проблематичный нерсе. Достижение керек болот, мотивационное письмо, конечно, керек болот. Банковский счет обязательно. Работа 28 часов в неделю. Бирок анын үчүн документтер даярдаш керек. Иммиграционный, короче, отдел болот. Ар бир мамлекетте вот ошол жака барып, документтерди даярдап, анан ошол документ менен иштесе болот. Стоимость образования 550 йенден баштап 900 йен в год. Ну, где-то сом менен тең эле да, почти. Где-то 550 000 сомдон баштап 900 000 сомго чейин. Вот ошондой эле болуп калат. Анан бул жакта деле, как всегда, башка өлкөлөргө окшоп, зависит. Кедек университеттер государственный, а кедек университеттер болсо, мына приватный университеттер. Вот. Качество образования отлично. Япония деле өтө жакшы өлкөлөрдүн бири образование алыш үчүн. Виза алыш кыйын. Эми Японияга. Анан Япониянын бир чоң проблемаларынын бири, бул жакта 12 жыл сурайт биринчисинен, экинчисинен бул жакта японский тилсиз окуса болбойт да, себеби көпчүлүк факультеттер на японском. Английский эменер бар факультеттер, бирок изден ийип там ал жака өтүш. Короче, тоска көп да Япония мененчи. Бирок а так, в общем, өлкө кызык. Анда минустардын бири Япониянын, то что расходдор көп да, ал жактачы $600 в месяц. Стипендиялар, соответственно, бар. Бирок анын үчүн тилди билиш керек, Кореяга окшоп. Анан учеба в Гонконге. Учеба в Гонконге. Азыркы убакыт Кыргызстанда көпчүлүгүнө маалымдуу эмес, көпчүлүк адамдар Гонконг тууралуу. Азыркы убакытта мен Гонконгдо окуйм. TOEFL'ду 79 баштап сурайт, 79+ баштап сурайт. Достижениялар болсо керек болот, как всегда, волонтерство, олимпиада бар болсо аябай жакшы болот. Мотивационное письмо обязательно керек болот. Банковский счет визага керек болот, визага тапшыруу үчүн. Иштесе болот, бирок анын үчүн деле документтер и плюс 20 сааттан азыраак убакыт иштеш керек. Анан кампустун территориясынын ичинде. Вот. Стоимость образования 14 000 баштап $20 000 чейин. Качество образования отличное. Гонконг вообще образование жактан дүйнөдөгү эң жакшы, эң алдыңкы местолорду алат. Прям Америкада эмес го, бирок топ 100-дун ичине кирет да, университеттеричи. Где-то 4-5 университети топ 100-дун ичине кирет. Дагы виза алыш кыйын. Бирок студенческий виза алыш оңоюраак. Мындай. Стипендиялар бар. Анан биз үчүн, Кыргызстандын студенттери үчүн эң жакшы нерсе, булар ОРТ боюнча стипендия алышат. ОРТ боюнча стипендия берилет бизге, окуучуларга. Бул тууралуу жакшыраак айтып берейин. ОРТ результаттар боюнча тапшырып окуса болот. Мисалы, ортуңуздар 190 баштап 200-гө чейин болсо, анда 50% скидка берет силерге. 50% скидка это где-то $9 000 төлөйсүздөр да контрактка. И дагы өздөрүнүн ичинде, мен университеттин ичинде жыйык стипендиялар болот. Там бирдеке кылтыруу эле стипендия тапшырып койсоңуздар, короче, мүмкүнчүлүктөр чоң да Гонконгдочу. Вот именно ошол үчүн тапшырдым бул жака. Дагы экинчи
дагы айтып кеттим стипендиялар тууралуу. Дагы 200дон баштап 209га чейин орто балл алсаңыздар, анда сизге 100% стипендия берилет, то есть скидка берилет. Университетте бесплатно окуйсуздар, акча төлөбөйсүздөр. Университет вообще топовый, прям вообще сонунда, прям идеальные возможности. Только орто жакшы тапыш керек. Вот ошо. TOEFL требованиясы деле өтө деле чоң эмес да, башка өлкөлөр менен салыштырмалуучу. 210дон баштап 210дон баштап жогору балл алсаңыздар, анда топ scholarship аласыздар. Топ scholarship деген бул там обучение бесплатный болот, и плюс анын үстүнө жылына $5000 берет да на проживание. Прям бар жок конкретно болот да, прям вообще төлөбөй окуйсуздар, там стипендия болот жашаганы, үйдөгүлөрдөн вообще акча сурабаш керек болот да, сурабай эле жашаса боло турган мүмкүнчүлүктөрдү берет да, обучениечи. Расходы $500 в месяц дейт. Расходы $500 айына ошол суммага жашаса болот. Обычно общежитияларда жашайсыздар, эгер тапшыра турган болсоңуздар. Вот. Бул тууралуу дагы сурооңуздар болсо жооп берем. Учеба в Австралии. Австралия тууралуу маалыматтарым монча деле көп эмес, кызыккан эмесмин, бирок кошуп коеюн дедим интернеттеги маалыматтарды алышым боюнча. TOEFL 79 6.0дон сурайт. Да, средний алып караганда. Достижениялар керек болот, мотивационный письмолор болот, анан банковский счет керек болот. Иштесе болот, не более 20 часов в неделю дейт. Стоимость образования $17 000 – $25 000. Образование бул жакта кымбат. Качество образования хорошее. Образование Австралияда жакшы. Виза получить сложно, но студенческая легче, Гонконгдогудай эле. Стипендия зависит от университета. Университет айтат. Мисалы кээдеки университеттер өздөрү стипендия бериши мүмкүн, скидка бериши мүмкүн. Там бирдекелерди кылсаңыздар. Вот. Расходы в месяц где-то $500 в месяц кетет. Минимально. Туура эмес, кулоодун окшойт бул жагы. $500 эмес даже. Будан көбүрөөк болуп калат, жогорураак болуп калат. Где-то $700 деп калат. Так что мен бул жакка анча деле кызыккан эмесмин. Так. Ошо менин презентациям бүттү. Эгер сурооңуздар болсо, эми сурооңуздарды берсеңиздер болот очередьтен. Азыр чатты карабадым мен. Сурооңуздар болсо, жооп беришке даярбыз. Саламатсызбы, менде суроо бар да. Саламатчылык. Кандай суроо? Сиз кандайча Италияга тапшырып калдыңыз эле? Ушу сайт или электронкасын айткыңызбы? Адресин. Италиядагы обучение тууралуу айтып кетсем. Ошол боюнча да. Азыр Италияга кантип тапшырып калдым. Микрофонуларды өчүрүп турсаңыздар болобу? Кантип тапшырып калдым Италияга. Мен чет өлкөгө көптөн бери кызыгып жүргөм. 8-класстан бери кызыгып жүргөм, анан 11-классты бүтөрдүн аягында Италияда стипендиялар берилип экен дегенде, аягында эмес, эми 11-класстын башында кызыккам, ошо кызыгып, там ар кандай компаниялар бар. Вот ошо компаниялар аркылуу подавать эткем да. Азыр Инстаграмды карасаңыз, жосом Бишкектеги башка жактарда баягы чет мамлекетте жөнөтүп турган эмелер бар го, организациялар. Вот ошолор аркылуу өтсөңүздөр болот да, бирок мындай өзүңүз деле тапшырсаңыз болот, бирок тажрыйбанын жетишпегенсиздиги,
менен кыйналып каласыз го деген нерсе бар да. Так что жакында бизде Инстаграмда Engine немеси бар. Бир отдел деп койлук. Univerguide деген. Вот ошо Univerguide'да биз чет мамлекетке тапшыруу, өтүү жөнүндө айтып беребиз, посттор чыгарабыз. Кааласаңыздар, подписка кылсаңыздар болот. Engine подпискаларын карасаңыздар, ошол жерде Univerguide деген бар. Ошол Univerguide'га подписка алып койсоңуздар болот. Ошол жерде бардык чет мамлекетке өтүү жөнүндө, там TOEFL бардык керектүү маалыматтар менен бөлүшөбүз ошол жакта. Вот ошол компания аркылуу тапшыргам. Ошо дагы сурооңуздар барбы? Менде суроом Саламатсызбы бар. агай, менде суроо бар. Очередьтен. Азыркы бул жерде сиз бир гана Европа мамлекеттерин айттыңыз. Мисалы Европадан башка Араб Эмираттарында да окуу жайлар бар да, ошолор боюнча маалыматыңыз барбы? Араб Эмираттар тууралуу бир жолу Арабский Эмиратыда болгондо кызыккам ал жакта. 10 класста барып келип кызыккам ал жакта окуу тууралуу. Башында мага жаккан чынында. Там университеттер көп да ал жактачы. Кызыгып, дагы бир канча досторум бар тапшырган ал тууралуу ал жактарга. Вот ошол университет ал жака өтүштө эле башка университеттерге окшош эле андай. Любой бир университет тандайсыз сизге жаккан факультети менен. Анан өзүнүн сайты болот да, сайтында бардык requiremenттер болот. Вот обычно ал жакта TOEFL ошо 80ден жогору сурайт. SAT-не деле неме кылат. Требовать этет, бирок требовать этпеген университеттер деле бар. Вот ошо. Саламатсызбы? Суроо берсем болобу? Ооба, берсеңиз болот. Сурооңуз кандай? Америка 11 классты бүтүп, Америкага без TOEFL, IELTS жок эле барса болобу? Колледжге отурат деп уктум да. Бирок колледжде ал жактан 2 жыл окуп, анан бакалаврга биринчиге отурабы? Ооба. Ошол тууралуу айтып берейин. Ал жакта community college деген нерселер бар. Ал биздин колледждер менен салыштырса болбойт да, ал типа университет менен биздин түшүнүүбүздө колледждин ортосундагы нерсе да. Там трамплин катары ойносо болот деп көпчүлүк агайлар айтып кетишет бизге. Ал жака TOEFL тапшырбай өтсө болобу дедиңизби? TOEFLсуз болбойт. Себеби TOEFL по-любому тапшырыш керек болот. TOEFL тапшырыш керек болот, бирок community колледжге өтүштүн TOEFL требованиялары азыраак болот. Мисалы 60 сурайт кедеки community колледждер, кедекилер 50-57 сурашы мүмкүн, 65 сурашы мүмкүн кедекилер. Бирок ошо бирөө мага Мен ошол Гонконгдо окуу тууралуу сурайын дедим эле да. Гонконгдо окуу үчүн сөзсүз ошол тил боюнча элеби же англис тилин да билиш керекпи? англис тили менен окуса болот. Эгер карап көрсөк, Гонконг Англиянын колониясы болгон, анан ошол 20-20 кылымдын башынан баштап эле независимый өлкө катары жүргөн да, независимый өлкө болуп жүргөн. Там Британия өзүнүн башка колонияларына независимость берип баштаганда, Гонконгдо эле независимость алып, өзү өлкө катары ойногон да, анан ошондуктан ал жакта английский преобладает да, хотя китайский бар. Бирок ошол обучение на английском болот ал жакта. Жооп бердимби сурооңуздарга? Дагы кимдин суроосу бар? Сурооңуздар болсо жооп беришке. Саламатсыздарбы, Тимур байке? Мен сизге бере турган суроом бул, мисалы Америкада мотивационный письмо жазганда көбүнчө креативный жол менен карашат. Ал эми мен угушум боюнча Азияга, мисалы Кытай, Корея жактарга мындай цифра көбүрөөк ролду ойнойт. Мындай көп эле мындай креативный жолду жактыра беришпейт деп уктум эле. Ушул
Креативность бардык жакта керектүү, бирок бул нерсе частично тура себеби Америкада өзүңүз айтып кеткендей эле креативность жакта көрө карайт. Креативно мындай жакшына грубо жүрөккө тебе турган жаза турган болсоңуз, анда өтүш шансы көп, ооба. Корея жусам Япония өлкөлөрүндө болсо, цифралар өзүңүз айтмакчы көп ролду ойнойт. Там оценка, успеваемость, там не болуп өткөн, ошого көбүрөөк карайт, успехтерге. Ошо 3 мүнөтүбүз калыптыр. Сурооңуздар болсо жооп беришке аракет кылайын. Сурооңуздар болсо жооп берейин. Саламатсызбы? Мага медицина жаатында айтып берип Не тууралуу? медицина жаатында. Медицина факультети тууралуу мен угушум боюнча тааныштарыман медицина үчүн Германия жакшы деп уккам. Көпчүлүгү Германияны макташат, Германия жакшы деп. А так конкретно медицинага кызыгып, кайсы жак жакшы, кайсы жак жаман деп карап көргөн эмес экенмин. Себеби медицина мен өзүм факультетим IT, программирование. Саламатсызбы? Саламатчылык. ITнин IT деген эле элдин баарына программист деп ойлошот го, бирок ичинде көп жүздөгөн тармактар бар дейт да. Сиз билген тил жагына байланыштуу айтып бере аласызбы? Не тууралуу дейсиз? ITнин бөлүнүштөрү, хакер, программист, там ушундайларга бөлүнөт го. Жакшы суроо. Азыркы убакытта көпчүлүгү мындай ойдо болуп атат да. Программирование, то есть IT факультет, компьютер сайенс факультетинде окуш керексиз, бекерден бекер убактын кетиресиң. Азыркы программирование курстар барбы, ошолорду окуп койсоң жетишет да дейт да, бирок биз бирдекени түшүнүшүбүз керек да. Программирование, компьютер сайенс дегенде биз жөн гана программированияны эмес, мисалы, языки программированияны түшүнбөй, башка нерселерди эле эсепке алышыбыз керек да. Язык программирования это как просто курал болуп атат да, курал катары ойноп атат. Язык программированиядан сырткары канча нерсе бар, канча теория бар, канча практика кылыш керек. Именно эгер университетке программирование тапшыра турган болсоңуздар, менин оюмча тапшырыш керек да. Это обязательно мындай. Кедеклер айтышат да неме деп. Программирование окуп эле коюш керек, там бизнести окуп эле коюш керек дешет го. Возможно, бизнести чын эле окуп эле койсо болот. Бирок программированияны обязательно окуш керек да, эгер чоң пландар болсо. Себеби мындай ал жактагы болгон сиз Python'ду билесизби жана окута аласызбы дейт. Азыркы убакытта Python'ду үйрөнтам. Мен Араб Эмираттарына эмне себептен барып калдыңыз? Просто бизде лицейлерде ар кандай эмелер болот, там олимпиадалар болот, ошого кызыгып мен деле тапшыргам. Ошо. Туризм тармагы кайсы мамлекетте өнүккөн жакшы? Туризм тармагында кайсы өлкө жакшы дейсизби? Туризм тармагында Швейцария жакшы өнүккөн. Туризм жакты ошол Швейцарияда окуса болот. Зюрих деген шаар бар, ошол жакта бир университет бар. Ошодо туризмде аябай жакшы карайт. Хотел туризм деген бар, ар кандай нерселер бар го туризмдеги. Там отельный бизнес андай деген. Вот ошо Швейцарияда жакшы карайт. Бирок мен деле чындап айтканда кызыгып көрбөпмүн туризм тууралуу. Тааныштарымын мындай айтышы боюнча эле айттым азыр. Көп карап көрбөпмүн. Бирок ошол Швейцарияны жакшы макташат, жакшы жер деп. Саламатсызбы? Канча тил билесиз? Саламатчылык. Сурооңуз кандай? Канча тил биле аласыз? Канча тил эркин сүйлөй аласыз? Азыркы убакытта кыргызчаны эсепке албаганда 4 тилди сүйлөй алам. Кайсылар? Орусча, англисча, итальянча, анан түркчө.
Ошо бизде энженде тил көп билген мугалимдер бар. Командабызда тил көп билген адамдар бар. Анан тил үйрөнгүңүздөр келсе, курстарга жазылсаңыздар болот. Мен суроо берсем, Берсе болот. Суроо кандай? ошо ОЕРТ менен Гонконгдо бекер окуса, ошондо TOEFL IELTS тапшырбай эле койсо болобу? Жок, TOEFL тапшырыш керек болот. TOEFL өзүм түшүндүрүп кеткендей эле эме катарында английский деңгээлди текшере турган, английский сүйлөй алат деген, английский сүйлөп окуп кете алат дегенди далилдеш үчүн тапшырышат да көпчүлүк учурдачы. Ошондуктан орто жакшы болсо дагы обязательно TOEFL тапшырыш керек болот. TOEFL IELTS тапшырыш керек болот. Дагы сурооңуздар барбы? Саламатсызбы? Саламатчылык. Менин суроом төмөндөгүчө. Мисалы, кээ студенттер университет аркылуу чет мамлекетке окууга кетишет да. Ал эми кээ бирлери болсо дароо эле чет мамлекетке окууганы кетишет. Сиз үчүн кайсынысы ыңгайлуу? Бул жакта деле все неоднозначно дегендей. Мисалы, көп нерсе жетет да, көп факторлор бар. Адамдын немеси, чет мамлекетте окуу желаниясы биринчисинен, экинчисинен үй бүлөдө боло турган обстановка, финансовый көтөрө алабы, көтөрө албайбы, ошол нерсенин баардыгын эсепке алып туруп эме кылыш керек. Түшүндүңүз да, ошо көп факторлор бар. Тимур Байкеге ыраазычылык билдиребиз. Баардыгыңыздарга бүгүнкү сабакка катышканыңыздар үчүн да терең ыраазычылык билдиребиз. Дагы суроолоруңуздар калса, биздин чаттарды карасаңыз, Univer Guide деген Инстаграмда баракчабыз бар. Ал баракчаны таппасаңыздар, Энжендин өзүнүн аккаунтуна жазсаңыздар, дагы суроолорго жооп беребиз. Буюрса, бул сабак азыр запись болду. Сиздерге жөнөтүлөт. Бул жакта Uniguide'дын дагы ссылкасы келип калды. Ошол жакка барып суроолорду сурасаңыздар, албетте сиздерге биздин команда жооп берет. Бүгүнкү сабак аябай кызыктуу болду жана сиздерге пайдалуу болду деп ишенебиз. Баарыңыздарга чоң рахмат убактыңыздарды бөлгөнүңүздөргө. Аманчылыкта жолугалы. Алыска аманат болуңуздар. Ошол достор, убактыбыз бүтүп калыптыр. Суроолоруңузга жооп албай калсаңыз, Инстаграмда Univer Guide аккаунтуна жазсаңыздар болот. Ал жакта өзүм байы айтып кеткендей, бардык чет мамлекетке тапшыруу суроолоруна жооп беребиз. Биз жооп берип, полезный информациялар менен бөлүшүп, эгер суроолоруңуздар болсо, ушул жакка жазсаңыздар болот. Баарыңыздарга ийгилик, чоң рахмат катышканыңыздар үчүн. Ошо Univer Guide'га подписка алсаңыздар. Ошо баарыңыздарга чоң рахмат катышканыңыздар үчүн. Мен конференцияны бүтүрүп жатам. Рахмат. Сиздерге дагы чоң рахмат. Чоң рахмат.